Умра сапарына барып келген Гүлнур Асанова менен Нурзат Токтосунованын абалы кандай? Эко учурдагы абалы тууралуу айтып беришти. Комузчу ырчы Гүлнур Асанова менен алып баруучу Нурзат Токтосунова 27-февраль күнү Сауд Аравиянын умра сапарынан келишкен эле. Алар сапардан келгенде текшерүүдөн кандай өтүшкөнүн жана азыркы абалы тууралуу Супер.kg сайтына айтып беришти. Биз Нурзат эже экөөбүз умра сапарына 20-февралда барып, 27-февралда кайтып келгенбиз. Кыргыз өлкөсүнө келгенибизде Манас эл аралык аэропортунун паспорттук текшерүү жайына атайын формачан медициналык кызматкер бизге камераны тосуп, дене табыбызды текшергендей болду. Биз өтүп кеттик. Үй карантини же башка чара тууралуу эч нерсе айтышкан жок. Келгенден кийин өздүк гигиенаны сактап жатабыз. Абалым жакшы, дейт Гүлнур Асанова. Гүлнур айымдын сөзүн Нурзат Токтосунова да бышыктап, телевизордон текшерип өтүп кетишкенин айтты. Учурда абалыбыз жакшы, деп билдирди Нурзат айым. Маалымат булагы: Супер.kg.